Ассаламу алейкум достор амансыздарбы де ден соолугуңуздарга аз болса да пайда келтіру мақсатында ушул видеоны ақырына чейін көрөйүн деп чечкен болсаңыз, мен сізден бір нәрсені сұранып кетем Видеоны ушул жерінде тоқтатыңыздағы дагы жолы олтырып тұру көнігісін жасаңыздар жана андан ары көрүштү улантсаңыздар болот эмнеликтен муну сіздерге анан айтып берем демек эгерде атқарған болсаңыз, пилус белгісін коюп коюшуңузду сұран кетем комментарийге анан эмне үчүн мен муну сурандым демек аны аткарышыңызга болгону 20 секунд болбосо андан дагы аз уақыт кетти деп ойлойм бирок муну менен сиз организмиңиз үчүн зор пайда келтире алдыңыз эгерде ушул эле нерсени ар күнү эң кеминде бир жолу жасап турсаңыз дагы бул убакыттын өтүшү менен сиз үчүн олуттуу пайда келтирет кандай пайдалар өтө жаман оорулар бар мисалы жүрөк кан тамыр оорулары кант диабети рак рактын түрлөрү холестериндин көбөйүп кетиши кан басымдын көп болушу жана башка ушул сыяктуу оорулардын өтө түрү көп ушул оорулардын менен орып калуу мүмкүнчүлүгүңүздү аз болсо дагы ә, азайта аласыз эгерде сиз ушул ә, жөнөкөй он жолу олтуруп туруу көнүгүүсүн гана күнүнө бир эле жолдон аткарып коюу менен ә, өзүңүзгө ылайыктуу келген бир убакытты тандап алыңыз жана муну аткарып туруңуз эгерде эки жолу болсо андан дагы жакшы бөлме ушунчалык суық ошондуктан үнүм дагы каргылданып чыгууда оозуман пулу білсеңіздер болады. билсеңиздер болот ошондой болсо дагы бир болсо пайда келтірейін деп ә... әрекет құлатам. атам андыктан ә... видеонун башында аткарбаган болсоңуз атқарып коюңуз негизи мен көп эле видеолорду чыгарып келатам келатам ойлоп сіздерді қайсы кайсы нәрсеге өз убагында буюрбапмын эми балким аткарып деле жүргөндүрсүздөр бирок угулган маалымат эки үч күндүн ичинде аткарылбаса ал эстен чыгып кетет анықтан эффект болсун деп ушуну сиздерге айттым анан дагы көпчүлүгүбүз мамлекеттик иштерде иштеп калабыз олтуруп иштей турган иште болобуз андыктан кыймыл аракетибиз чектелип калган іс, ал эми биздин организмибиз көбүрөөк кыймылдоого иштөөгө ылайыкташтырылган андыктан көбүрөөк басууну суук болсо эч кур дегенде үйдүн ичинде болсо дагы майда чүйдө иштерди кыла берүүнү суранып кетем ошондо сиздер үчүн зор пайда болот анан дагы анан дагы эмнени кошумчалагым келет караңгы менен күрөшүү үчүн өтө көп нерсе кылыштын кереги жок кичинекей шамды жагып койсок болду андыктан бұл сунушуму туура кабыл аласыздар деп ойлойм жана алдыдагы видео материалдардын бірінде биринде ушундай кичинекей сиздерге тапшырмаларды айтып олтурам буюрса бүгүнкүсү ушул аны аткарып жана жакындарыңызга да ушуну сунуштап зор пайда алыңыздар